Чачканда, түбүгү камчы чапканда, айланайын жарыктык. Мен 6 жашка чыкканда, ат жалын тартап мингенде, менин атам Азизхан, айланайын Алмамбет. Кечилдиң канын куңурбай, арба курган чоң калдай, убагында куңурбай, атаңа немиң ошондо, алтын тагын тарттырып, тарттырып эген чагы бар. 12ге чыкканда, ушул такты сен мага алып бергин деп айтат. Деп айтканда, бек айтат: «Жанаң 60 баштун ажыдар укусунан ошондо бармак болгон чагы бар. Айланайын жарыктык, өзүмдүн атам Азизхан батасын берип, ошондо 60 баштун ажыдар узатып турган чагы бар. Айланайын жарыктык, айланайын жарыктык. Биринчи жылы барганда 10 000 бала барганбыз. 10 000 балаң ичинде онубуз аман калганбыз. Экинчи жылы 5000дей, 5000дей бала келдими, 5000дей балаң ичинен бешөөң аман калганы. Андан кийин ошондо 6000 адам барганы. 6000 адам ичинен алтооң аман калганы. Андан кийин жылдарда 7000 бала барганы. 7000 балаң ичинде жети бала калганы. Андан кийин жылдарда 8000 адам барганы. 8000 адам ичинден сегиз аман калганы. Айланайын эр Манас жана кара жоюну шыпшайдар, Алтай менден көбүрөөк окуп турган чагы бар. Учкан менен атканды, айланайын эр Манас, абдан мыктап үйрөнүп, купулума тул деле. Айланайын эр Манас, кара жоюн шыпшайдар, өз кезибин өзүнө абдан мыктап үйдөнүп, үйдөнүп турган чагы бар. Айланайын эр Манас, ушул кезде мен өзүм 12ге чыкканда, Азизхандын атамдын алтын тагын алмакка, Коңурбайга бет алдым. Айланайын эр Манас, ушул кезде мен өзүм. Сараланың тукулуп, ошол кезден мен өзүм Куңурбайга бет алдым. Ит өлбөстүн чөлүндө арбак урган чоңгалдай, кечилдиң каның, Куңурбай. Куңурбайга беттештим, айланайын эр Манас. Ошол кезден Алмамбет оң колуна сыр найза, укторун таң ойнотуп, ук жыландай сойлотуп, кечилдиң каның, Куңурбай. Арбак урган чоңгалдай, биринчи жолдун ошондо эжекеме жеке чыкканмын. Ит өлбөстүн чөлүндө чебинең эмин киргичи, Азиз хандын Алмамбет алты жолу куңурду. Алгаранын үстүнөн көмө коюп өттеме, айланайын, Алмамбет. Ушул кезде Куңурбай чепке мындай киргени, кары канга барганы, кары канга Куңурбай Алмамбеттин жанагы бу балаңды кой дечи, каңкур балаң ошондо бул не деген жоругу деп ушинтип турганда, айланайын, жарыктык, Алмамбет кийип айтат, кеп айтканда бек айтат, карыкан эмин кеп айтат. Айланайын, Алмамбет, бул не деген жоругуң, бул не деген ишиң, эй? Айланайын, Алмамбет, 12ге келгиче такты самап жүрдүңбү деп ушун кары кан карыганга кеп айтат. Ушул кезде кары кан Алмамбеткен ошондо өзү турган алтын так, алтын таккан отуруп, башындагы тажысын Алмамбетке кийгизип, айланайын, жарыктык, ушул кезден Алмамбет так отуруп турганда, биринчи күнүң өткөндө, жыбырап жыл толгондо, түн ортосу болгондо, ошол кезде Алманга түшүндү мындай думана, аксакалчан думана түшүнө кирип, Алманга түшүндү мындай кеп айтат, кеп айтканда бек айтат. Айланайын, Алмамбет, алтын таккан отурба, алтын такка жулубу ашып кетсең, Алмамбет, 20 күн мындай отурасың, 20 күн. Андан кийин, Алмамбет, о дүйнөгө аттанып, о дүйнөгө бара аласың. Ошол кезден Алмамбет чекеси кеттиң тырышып, умаштай көзүң ачылып, уйкусу качып чачылып, ойгонуп кеттиң. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Чочуп туруп Алмамбет алтын тактын жанында казылган орду бар туура. Ал ордон жарыктык адам түгүл канаттуу учуп чыкпаган жан туура. Ойлонуп эмиң Алмамбет кары кандын жайташын көтөрүп эмиң алганы, палбандарын жайлады Саралага мингени, олбуй солбуй камчуруп, оң тетери теминип, энекесиң Алтынай шашып барат. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Аттан түшүп алганда эшиктин ачып ушунду, өргөгө кирип барганда өз энесиң Алтынай учурашпай турганда, жүзүн буруп тетири жатып эмиң алганда, ошол күндү карачы, таң кашкайып атканда, тараза жылдыз батканда, эртеси күнү болгондо энекесиң Алтынай ар айланайын капырай колун сууга салганы, колдар атын алганы, бутун сууга салганы, буттар атын алганы. Ошол кезден Алтынай эптеп намаз окунуп басып келди. Көрдүңбү? Алмамбетке кеп айтат, кеп айтканда бек айтат: «Айланайын Алмамбет, атаңа эмиң баргын деп, мусулман динин туткун деп айтып келгин. Алмамбет, эгер сага каршы болсоң, азиз кан 60 балбан өлтүрүп, алтын тагын сугарып, канын эмиң төгүп кел деп ошондон Алтынай айтып турган чагы бар. Ошол кезден Алтынай жолдошту камажикти, жолдошту камажикти кошуп берген чагы бар. Айланагын жарыктык, алтын кемер курчанган, айда бетин нур чалган, күмүштөн кемер курчанган, күндө бетин нур чалган, эр мажигин ээрчитип, өз атасың Азиз хан, Азиз ханга бар деме, энесиң айткан сөздөрдү. Айланагын Алмамбет өз атасың Азизге баяндап эмиң тур деме, макул болбой Азиз хан Алмамбеттин карады, кары чыгып көзүндө, чары чыгып жүзүндө. Карданып, чамынып, айбаттанып, камынып, кылычын сууруп алыптыр. Алмамбетке Азиз хан каршы туруп калыптыр. Ошол кезден Алмамбет энесин айткан сөздөргө ойлоп турду: «Көрдүңбү, айланайын жарыктык, алтын кемер курчанган, айдай бетин нур чалган алакеңди карачы, кылычын мыктап алганы. Алтымыш балбан мындайды канын төгүп алганы, өз атасың Азизди тагын канга суугарып келип турган чагы бар. Алаңгы чабуулбуду кайдан жайдан көрүндү, кебиз бел кең өтүк, кечилдиң каның куңурбай, анын арка жагында нес караны көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү? Анын аргы жагында алты батман буудай жеп, даанжыттанган эл жолу, алтымыш алты бир союп, канжыттанган чоң жолу, үчөөң эмен калыптыр. 1000 кулдуң эр жетип, Алмамбеттин басмакка, төбөсүнүн чапмакка, кармап эмиң алмакка, камынып калган чагы бар. Айланагын жарыктык, ошол кезден Алмамбет карданып, чамынып, айбаттанып, камынып, сараласын камчылап, олбой солбой камчуруп, оң тетерин камчылап, жана маңдайында жанагы кебез бел кең өтүк, кечилдиң каның куңурбай, арба курган чоң калдай, Куңурбайга бет алып, сыр назасын кулга алып, уктурул таң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, сыр найза менен нес каранын кушунду көмө коюп кеткени. Айланайын жарыктык, анын берин келгенде эл жолуйду дагы да, сыр найзасын кулга алып, уктурул таң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, айланайын Алмамбет көмө коюп өткөндө, ошол кездин чоң жолу башы чаңга тыгылып, этеги башка жабылып, жыгылып турду. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү, айланайын жарыктык, 1000 кулдун кошунду, эр мажикти карачы, ада чабат. Көрдүңбү, көрүп көңүл бөлдүңбү, алаңгы чабуулбуду кайдан жайдан чыкты эми, кула бениң токунуп, сыр назасын кулга алып, уктурул таң ойнотуп, ок жыландай сойлотуп, өзү менен Алтынай орто жагын ошондо оюп келип бергенде, чеке жагын эр мажик чоюп келип бергенде, канга чептин каралман камап келип бергенде, кылыч туусун кылычтап, найза чанын найзалап. Баарын түгөл кырдык го ошол кезден, жарыктык 40 чорум кыргын болуптур. Эрмажикти карасам, кырып барат, карачы. Кылыччанның кылыччан чаап барат, карачы. Найзасанын найза, найза, найзачанын найзасы уруп барат, карачы. Ошол кезден, жарыктык, менин энем Алтынай оң эмчектин үстүндө ак бараң угуң жаңылып, энекем шейит болуптур. Айланайын, жарыктык, көзүмдүн жашы төгүлүп, ыйлап турдум буркурап. Сөөк энекемдин сөөгүн Кулабеге жүктөдүм. Көк булуңдун токойдун көчүк жагын ойгомун. Энекем Алтынайдын которуп эми сойгомун, куран окуп ош жерге. Чиркин энекемдин ак койгомун. Муну ошондон, жарыктык, мажигимдин ээрчитип кайра кирип барганда, айланайын, жарыктык, муну ошондон Коңурбай чепти куруп салганда, ага дагы болгон жок. Ачтым дагы тулпарды камчыладым, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Олбуй солбуй камчылып, оң тетири теминип, айланайын, жарыктык, кулагында шамы бар, куюндан бүткөн жаны бар, чат аягың чаткалдай, жүрүп кетсең сарала жүктү төп аткандай, нар көкүрөк тайкы жал. Ошол кезден сарала оң такымга жиберип, олбуй солбуй камчырдым. Чептин өзүң көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? А түйүлүп эмиң турганы, ыргып эмиң турганың, ошо курган чептерден чиркин секирип гана өтүп турганың. Мен бежинден кеткенде атамдын кийген алтын тон жаныма алып келгенмин. Тал чокундун боюнда, үч кайыңдын түбүндө көмемин, койгомун. Айланайын, жарыктык, ошол кезден жанагы улакандын сыргагы атка жеңил, тайга чак, уйкусу жок сыргак ат мен чаап барып карады. Алмамбет айткан алтын тон үч кайыңдын түбүндө катылып жатты, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Ошол кезден Эр Манас бежинде меним кеткенде жана эки өтүктүн бөкчөсү, Айдаркандын көкчөсү, көкчөгө келип кошулдум. Айланайын, жарыктык, көкчө менен ошондо ак буудайдын данындай жуурулушуп дос болдум, ак бөкөндүн кылындай суурулушуп дос болдум деп, ошентип Алмамбет айтып турган чагы бар, айтып турган чагы бар. Чалгындан эмен келгенде, айланайын, Эр Манас, мени жана көкчөдө жүргөн кезимде, көкчөдө жүргөн кезимде, айланайын, Эр Манас, чалгынга чыккан кезим бар. Ошол кезде көрдүк келатсам, мажигим да жанымда, көкчөгөдүн элдери жык жыйылып алыптыр. Айланайын, жарыктык, күн эмин булду деп, саралага камчыруп, олбуй солбуй теминип, көкчөнүн ай ордого кирип барды, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү, айланайын Алмамбет? Аттан түшүп, ошондо көкчөнүн жеми барганда, салам берип Алмамбет, ошол кезде эр көкчө алек албай турганда, кардан чамынып, айбаттанып, камынып, эр көкчө дагы ошондо Алмамбетке кеп айтат. Кеп айтканда бик айтат: «Айланайын, жарыктык». Ошол кезде Алмамбет айбалта менен жанагы кайнап жаткан казанды жини келип, ошондо жара чаап бүткүнү туруп барып, жарыктык, кулагында шамы бар, куюндан бүткөн жаны бар, нар көкүрөк тайкы жал сараланы мингени эр мажиктин ээрчитип, туну көздөй жүргөнү, аркасынан ушунду Алмамбетти кубалап, эр көкчөнүн элдери көкчөлөп уран чакырып, көкчөлөп эмиң бакырып, Алмамбеттин ушунду кубалап калган чагы бар. Тоо этектеп келгенде, бөрөк таска жеткенде, Алмамбет аттан түшкөнү: «Айланайын, жарыктык, ак бараңды колго алып», көкчөнүн элин ошондо атып турган чагы бар. «Айланайын, Алмамбет, болду, алмаң болду», — деп, ак бараңды колго алып тартып эдим, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Ошол кезден Алмамбет саралага мингени, кылыч тусун кылычтап, найзачанын найзалап кирип кетти, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Аралап топтун ичинде эр көкчө дагы бар экен. Ошол кезден Алмамбет саралага камчы уруп, эр көкчөгө жеттеми: «Айланайын, жарыктык», — төбөсүнөн ошондо камчы менен какты эми. «Айланайын, жарыктык». Ушул кезде эр көкчө көк аладан кулаптыр, чаңга башы тыгылып. «Айланайын, жарыктык». Ушул кезде Алмамбет көк аланың олжолоп, акыр кечки ошондо олжо кылып турду эми. Ошол кезде акыр кеч мына мында кеп айтат. Кеп айтканда бик айтат: «Айланайын, Алмамбет, Манаскан кеме баргын», — деп, «Манаскан өзүң жеткин», — деп айтып турган чагы бар. Ушул кезден эр Манас Алмамбеттин баянын толук угуп турганда, ыраазы болдусуна: «Айланайын, жарыктык, сыр бөлүшүп турганда, көпкө мындай сүйлөшүп, эми мындай турганда». Ошол кезден эр Манас Алмамбеткен сыргакка ээрчитип келип кеп айтат. Кеп айтканда бек айтат: «Ошол кезден Алмамбет сыргагыңдын ээрчитип, чалгынга жөнөй турган чагы бар. Айланайын, жарыктык». Ушул кезден Алмамбет жолдоштукка сыргакты ээрчитип, эмиң бежинге аттанып турган чагы бар. Матасын бетин бир Манас узатып турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Ошол кезден Алмамбет жолдоштукка сыргакты. Ечитиби миң ушунду бежинди күчтүү бет алып кетип турду, көрдүңбү? Будур будур бел менен, будурмагашың жер менен, адыр адыр бел менен, адырмагашың жер менен, өзөн өзөн сууларды бойлоп барат, көрдүңбү? Айланайын жарыктык, аркар баскан жери менен жүрүп барат, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Коктуган эмиң жеткенде, айланайын жарыктык, алты бутаң ушунду Алмамбет астыга чыгып кеткени эр сыргакты, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Тектиринде текесе, капталында доңузу, үстү жактан жолборсу карап турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Күн эмине булучу деп ошентип эр сыргак: бул Алмамбет эл болбойт, бул менин алдап салаты, башымдын эмиң алаты. Андан көрө мен өзүм Алмамбеттин ушунду бежиңге эмиң жеткиче башын алып салагын деп, ушундун эр сыргак атын эмиң камчылап чаап турду, көрдүңбү? Саралаган кушунду такымдап кирип келгенде сезип калган Алмамбет чөнтөктөгү күрмөсүн, күрмө дарын алды эми, эки салып ушунду калмакчан эмиң айтты эми. Күбүрөнүп, күлөнүп, дубасын мыктап укунуп, айланайын жарыктык, окуп эмиң турганда жолборсуң эмиң жон жонго качып турду, көрдүңбү? Текеси кеттиң тектирге, доңузу кирди токойго. Айланайын жарыктык, ошол кезден Алмамбет, айланайын эр сыргак, Коңурбайдын тынчысы, тынчылары болот деп айтып турган чагы бар. Мындан кийин жол жүрсөк, тынчысың эмиң жаныга куу түлкү деген айбан бар. Айланайын жарыктык, анын аркан жагында көлчүрөкүң ошондо өрдөгү дагы бар деп, ошондон Алмамбет бардык сырын айттырып, баарын мындай сыргакка түшүндүрүп айттырып кетип турган чагы бар. Айланагын жарыктык, эң эр сыргак, сен угуп тур, эр сыргак деп бакырам. Ошол кезден сендеги дөбөдө мыктап чыгып тур, куу түлкүнү качырам. Куу түлкүнүн ошондо качырбай эмиң басып кал деп, ошондон Алмамбет түшүндүрүп айтканы. Ошол кезден эр сыргак бара турган жагына эми барып калганы. Айланагын жарыктык, тала түскө келгенде түп түз тала жүзүндө, айланагын жарыктык, ошол кезден Алмамбет жайташын колгон алыптыр, сууга салып, ошондо күбүрөнүп, күлөнүп, бирдеме деп сүйлөнүп, өз алдынчаң Алмамбет дубасын мыктап укунуп окуп турган чагы бар. Кар жаап, чартылдап, күңүркүрүп жан жады. Айланагын жарыктык, ошол кезден куу түлкү быйыл Алмамбет келет дебесиң. Ошол кезден куу түлкү ойлоп турдун, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Тумшугун өйдө көтөрүп жыталып турду, көрдүңбү? Башын өйдө көтөрүп, бүт денесин чыгарып басып тур, көрдүңбү? Башын жерге салыптыр. Ошол кезде куу түлкү жүгүрүп эмин калыптыр. Аны көргөн Алмамбет сыр бараңды колго алып, октоп эмин алганы: «Айланайын, жарыктык, куу түлкүнү каратып таш», — деди де бир атып. Ошол кезден Алмамбет жаза тайып калганы. Оң далынын үстүнөн сыр бараңдын булугу жазаң өтүп калганы. Ошол кезден куу түлкү үч бутап чуркап калганы. Алмамбет мындай кеп айтат: «Эр сыргак», — деп акырып, сыргактап эмин чакырып алды жактан. Эр сыргак оң колуна сыр найза, окторун таң ойнотуп чыгып калган түлкүгө: «Бөрөк тушка кой», — деме. Ошол кезден куу түлкү өлүп турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү, айланайын, жарыктык? Алмамбет эмин жеткени куу түлкүнү караптыр, алтыга эмин бөлүптүр. Баары мындай чогулуп, ташка мыктап ойдуруп, эми мындай катмакка туруп турду, көрдүңбү? Жанындагы кара таш, кара таштын оозун эми мындай ачты эле, таң калыштуу иш көрдү, айланайын, жарыктык. Коңурбайдын кара тон, кара каролго минчү тон экен. Ошол кезден Алмамбет тонду мыктап алдырып, өзү кийип алганы: «Айланайын, жарыктык, куду Коңурбайдын өзү экен». Мына ошондо, жарыктык, эр сыргакты карачы, куржундан эмиң ошондо каныкей тиккен кеби бар, сараланын кеби бар. Ошол кезден эр сыргак куржундан кебин алды эме, саралага кийгизип, сараланы мындай карады: ал каранын өзү экен. Айланайын, жарыктык, Алмамбеттин ошондо саралага миниптир, жөнөп турган кези экен. «Айланайын, жарыктык, эр сыргагым, токточу, мени мындай ук», — деди. Айланайын, жарыктык, жалгыз көздүү малгунду оңой олпоң иш эмес, деп ошентип турганда, алаксытып барганда: «Минип турган атыңды башын кесип сал», — деди. Ошол кезден эр сыргак түзмө түздөн барды эле. Айланайын, жарыктык, Коңурбайдын кара тон, кара тонун кийинип, алаксытып алмакка, жалгыз көздүү малгунга бет алышып турду эме. Барган жерден, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү, айланайын, жарыктык? Алмамбет малгунга жөнөп калган чагы бар. Анын берин жагында эр сыргакты карачы, айланайын, жарыктык. Ошол кезден жанагы өз атына тулпары мыктап теминип, олбой солбой камчы оң тетере теминип, кылычы мыктап колго алып, айланайын, жарыктык, малгундун дөөнүн атында. Ошол кезде эр сыргак боз байланып турган боз качыр уруп барып, эр сыргак э чиркин башын гана кыйып өттү. Ошол кезден Алмамбет сыр найзасын колго алып, малгынды көздөй бет алып качырып турду, көрдүңбү? Көрүп көңүл бөлдүңбү? Тийген жерден найзасы быркырап кетти, көрдүңбү? Андан өрү кеткенде.